Бул дүйнөдө сыналбаган бир да инсан жок. Сиз кимге керек? Сиз керексиз. Жакында экранга чыккан «Ниет» диний көркөм фильминин дарегине коомчулук тарабынан жылуу пикирлер айтылып келет. Аталган тасма драмалык жанрда болсо да, лирика, комедия элементтери камтылган. Тасма динамикалуу башталып, окуялардын таң калыштуу өрчүшү, күнүмдүк турмушта кездешкен көйгөйлөр, күтүлбөгөн чечимдер, интрига аягына чейин сакталып, көрөрманды кое бербейт. Сага сыноо Кудай Таала сени жаман көргөндүгү үчүн эмес, сени жакшы көргөндүгү үчүн сага сыноо берет. Адамзаттын жашоого, баалуулуктарга болгон көз караштарына таасир эткен фильмдин режиссеру Азамат Шаршенов командасы менен бирге тазалык ишканасынын 500 кызматкерине арнап жабык көрсөтүү өткөрдү. Кичинекей болсо дагы биздин ошо тазалык кызматкерлерине бир кандайдыр бир эң мындай бир биздин кылган ошо сиздердин мээнетке болгон сый урматтын эң төмөндөгү даражасындагы бизден болгон силерге сый урматта. 15 жыл аралыгы тазалык ишканасында эмгектенип, шаардын тазалыгын камсыздап келе жаткан Рашид Кария фильмди көрүп, апасын эстеп жашып да алганын айтат. Мындай кино көбүрөөк тартыш керек. Үйдө балдар менен, неберелер менен отуруп көрө турган кино. Каяктагы болбогон кинолорду көргүчө, мындай кинолорду көрүп, динге бир жагы динге, мамлекеттин кандай мамлекетте болуп аткан эмелердин баардыгын ушул фильмден чагылдырып турат баардыгын. Келин комадан турганда ыйлап жүгөрдү. Бала бар карап турган. Азыр да колунан турам. Экинчиси бала мечитке кирип отурганда, үчүнчүсү баягы энесинин путуна жууп аткан. Биз ошондойлорду ойлоп атпыз, жашап атабыз. Төртүнчүсү баягы жаш бала өзүнө келгенде, Кудайды, атасы Кудайды эстегенде, баланын жан киргенде, ошол төртүнчүсү эң таасирлүү жер моменттер болду да фильмде. Эң жакшы кино болду. Мындай кинонун баардыгы көрсүн. Albatta bu film jönünde fikirge sizlerde, görüşlerde en eskisi bir yerde oşula aytayın degen oyu buna аябай чоң тема ниет деген. Адамдын айткан эмеси да мисалы кино аркылуу, китеп аркылуу адамды таптакыр башка нукка буруп койсо болот. Актёрдук составдагы, техникалык составдагы жакшы болупту.